Эми ал башкача жаралган инсан эле да, кыргыздарга бир келип, бир кетти. Эртең менен таң атпай уктук, Инстаграмдан уктум окшойт. Бир күн кечке ыйлап эле жүрдүм. Чынын айтканда, телевизорлордон көрүп калам, Инстаграмдан көрүп турам, угуп турам. Өзүмгө да суроолорго жооп издегенде карап болгон сабактары, телевизордон баягы тынбай өтчүлө, ошондогу акыл насааттары, суроого жооптору. Тамаша ретинде дагы бирок так туура жооп берет эле. Ошонусу менен калды эсимде. Чубак ажыны угуп аткан экенсиз, ошол чубак ажы тууралуу суроо берейин. Чубак ажы сиздин эсиңизде эмнеси менен калды? Эсимде эми бул ушу дин боюнча ислам немеси боюнча булардын окуусу жакшы, ошонусу менен дин боюнча эң билимдүү адам болчу да, акыл насаат неме боюнча бүтүн тарбиялык мааниси аябай чоң бул кишиники. Кайсы эмне суроо болсо жооп берип атканы таң калыштуу. Дин боюнчабы, бөлөк жагынан болсо кайсы неме боюнча өзгөчө да. Илим менен эсинде калды. Илимдүү аалым Кыргызстандын эң алдыңкы аалымдарго дейм. Азыргабызго эстейбиз, сагынабыз. Ал кишинин таасирдүүлүгү элибизди мына биз эмес Средний Азия боюнча эле чоң илимдүү го дейм. Биз эмес кошуна өлкөлөр деле ага ынандык го дейм. Ошол таасирдүү киши андай болуш кыйын, чандак келет. Баарыбыз эле ыйладык го дейм ал үчүн. Тем более коронавирус болуп калды. Эгер жөнөкөй болсо бар эл бармак анын жаназасыначы. Ошол. Анткени чубак ажыбыз болсо так түшүнүктүү кылып мындай көңүлдүү кылып айтып берчү. Чындык жүзүндөчү, чындык жүзүндө айтып берчү. Ошонусу менен арманчу деп ойлойм да. Жаштар да көп укчу. Укчуп калышбыз. Азыр эле угабыз, ошол архивтеринечи. Каза болуп калганда жаман сезим болдук. Ошол бүт күн бүркүрөп дагы ушул алам дагы сез окшот анын ошол чубак ажыбыздын каза болуп калганынчы. Прямой айтчу чубак ажыбыз. Жакшы эле эмелерди айтчу. Негизи прямой. Андай аалым биздин Кыргызстанда билбейм, жүз жылда бир жаралабы. Кандай суроо болбосун, саясий болобу, диний болобу, баардыгына так жооп берчи. Аны Меккеде окуган анан мурда исламдык университети бүтүп бул жерде иштеп, анан Умул Кура Меккеде чоң окуу жайы бар, ошол жер бүтүп келген. Эми андай аалым чанда жаралбаса, эми анын ал кишини баары тааныйт. Ошол билимдүү, ушунча акыл насааттарын элге айтып аткан үчүн белгилүү болду. Алла тааламга керек экен алып кетти. Биз ошол менен эсимде эжибизден чыкпайт. Бунун өзгөчөлүгү эми ушунчалык билим алган экен, өзү да ораторный немеси бар. Любой суроого негативный болсун, кандай суроо болсун, шар эч токтолбостон жооп берет. Мен ошонусу менен жактырам. Ал кишинин ушунчалык кандай десем өтө мактоого татыктуу киши да алчы. Бизде Кыргызстанда андай киши жок санда, туурасын айтсам. Ошол кишини ушул жагын сыйлайм. Кичпейилдиктүү, бүт баарын түшүнгөн жакшына киши болчу да. Азыр деле көрөм видеолоруна угам ошол киши. Кулак салабыз негизи. Бизде единственный киши деле ойлойм ушу бизде. Кыргызстанга эмес, бүткүл мына Орто Азияга десек деле болот, жаңылышпасак. Көптөгөн кызматтарды, эмгектерди из калтырып кетти. Сабактарын Насат Медиадан, Марал FM'ден дагы ошол көрүп турабыз. Ал убакта пандемия убак болчу. Тилекке каршы жаназасына бара албадым. Өзү мен деле базар коргондон болом өзү. Бирок кайгыруу болгон сөзсүз түрдө. Үй бүлөбүз менен кайгырганбыз. Бага жин тааныйсыз да? Ал киши эмнеси менен эсиңизде калды? Ал киши илими менен бизге берген таалим таазимдери менен өзгөчөлүү ал кишинин кулк мүнөзүндө болчу. Өзүнүн насааттары менен өзүнүн жакшы берген тарбиясы бизге жаштарга толтура нерселерди айтып берчү ошолор менен. Эми ал киши билимдүү киши болчу. Любой бир вопростор болсо сразу жооп берчү. Анан андай киши редко да эми. Акылдуулугу менен, насаатчылыгы менен келечекти билип сүйлөгөн жагынан адамга чындыкты айтат, туура маселесин айтат, туура чечимдерин айтат. Ошонусунан жан жакшы, анын жамандык жагын көргөн жокпуз. Эми жаш улуттар ушул адамга жакшы сөз мамиле кылат, жакшы сылык айтат. Улуубу кичүүбү баары сылык айтып жүрөт да. Мына басынтпайт да адамды. Биздин абат айтканы боюнча
адамдарды ыймандуулукка чакырган боюнча эс үстө калды. Анын түбөлүккө сакталат болуш керек, көп эле кишинин эсинде калды.